Баткен шаарында чек ара кызматкерлери үчүн атайын курулган көп каттуу үй расмий түрдө пайдаланууга берилди. 23-июнь күнү салтанаттуу иш чарага Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышып, кызматтык батирлердин ачкычтарын аскер кызматкерлерине тапшырды. Мен билем, кирип чыккам, мен бул үйлөргө кирип чыккам ичине. Бул жердеги 22 аскер бөлүмүнүн эски казармасы. Бул снос болду, бул казарма курулду ордуна. Бул солдатский, солдаттардын банясы. Азыр бул жаңы курулду. Бул казарма, медицинский пункт, өзүңүз көргөнсүз, өткөн жылы толук капиталдык ремонттор өтүп, азыр баардык шарт. Солдаттар ыраазы элеби? Так точно. Баардыгы ыраазы. Үй бүлөлөр ыраазыбы? Ыраазы. Бул жерде ардагерлер. Саламатсыздар, кандайсыңар? Кандайсыңар? Пацан, кандай, жакшыбы? О, красавица! Эмне, тагып алдыңбы бу жерге? Ким булар? Бул ким? Жапаров да болчу. Бул дагы на? Молодец. Кана калды? Папа, ой, молодец. Мени карап кой, мени кара. Вот так, ой, молодец, молодец, жакшы. Кандай, кызым, жакшыбы? И, мына сүрөттөр жаман көрүп жүргөн го, сол, жакшы. Кандай болдуң? Жакшыбы? Ай, молодец. Кызым, кандайсың? Ой, жигит, эмне настроение жок? Я, настроение жок, чарчадың да? Ай, байкуштар. Көп кармап койгон окшойсуң. Жакшыбы? Ай, красавицалар, ай, молодцы. Жакшыбы? Салам алейкум. Кандайсыз, Камчыбек Ташиев? Ой, жакшы. Салам алейкум. Камчыбек Ташиев. А, жакшы, жакшы. Кандай, красавица? Жакшыбы? Саламат. Кандай, солдат? Жакшыбы? Нормально? Жолдош төрага, 60 батирлүү турак жайдын ачылыш аземине өздүк курам тизилди. Саламатсыңарбы, жолдоштор? Конушуңар жайлуу болсун. Ура! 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 Эркин төр! Эркин төр. Кана, бисмилла. Кана, алыңыз. Сиздер кесип алып калыңыз. Так, карман. Так. Атасы. А, жакшы. Жакшы. Көрдүңүзбү? Үй жайлуу беле экен? Нормально. Мурда мен бир келгенде бир үйгө кирдим элечи. Мындан бир 3 жыл, 4 жыл алдын кийин. Баягы эски сарайларда, ошол жерде жашап атышыптыр балдарчы. Үйгө кирсем, үйдүн кирген жери чыла, ылай. Ичине баягы паластар салып коюптур, кыйналып, балдар болсо жатып алып сабак кылып атыптыр. Ошону көргөндөн да. Эми ошого салыштырмалуу бул, Кудайга шүгүр, азыр жакшы болуп калды да. Рахмат сиздерге. Жаңыдан ушундай условия түзүп, бизге шарттарды түзүп, жаңы эле ачышты алдым. Ошо үй жакшы экен. Үй кут болсун эми. Рахмат. Кызматтык батир алып жаткандардын катарын Мирлан Жаныбеков да толуктайт. 8 жылдан бери ижарада жашаган аскер кызматкеринин турак жайга болгон муктаждыгы чечилип, кубанып турат. Ал дал ушундай шарттарды түзүп берип жаткан өлкө жетекчилерине ыраазычылык айтты. Бүт условиясы менен. Кухнясы, бул эки комнатный үй, кухнянын ичи. Баары эле жакшылыктар болуп келип атат менин үй бүлөмдө, анткени үйлөндүм, карьера түздүм, балалы чакалуу болдум. Мен азыр ушул иштеп аткан ишим менен сыймыктанам. Бул күнгө пешенеге Алла жазган экен, ушул күнгө жетип отурабыз. Ушул күн бизге насип кылган экен, ушул үйлөр берилип, ушул үйдө жашап отурабыз. Келинчегим дагы, өзүм дагы, үй бүлөм дагы курсанбыз баарыбыз. Эми мындан ары, Кудай буюрса, Кыргызстандын, Кыргыз Республикасынын келечеги кенен. Бул кыргыз эли биздин азыркы турган бийлигибизди колдоп коштоп турса, Кудай буюрса, Кыргызстан дагы көптөгөн ийгиликтерди жеңет го деген, ийгиликтерге жетишет го деген ишеничтебиз. Жаңы турак жай номер 2053 жана номер 2022 аскер бөлүктөрүнүн өздүк курамы үчүн курулуп, заманбап шарттар менен жабдылган. Турак жай аскердик шаарчанын аймагында жайгашып, кызматкерлер жана алардын үй бүлөлөрү үчүн ыңгайлуу шарттарды камсыздайт. Эски үйлөрдө жашачубуз, шарттары жок. Азыркы күндө жаңы заманбап үйлөр курулуп, бизге колдонууга берилди. Буга чейин 60 батирге чейин 48 батирлүү, ошондой эле 32 батирлүү үйлөр курулуп, аскер кызматкерлерине, чек арачыларга берилди. Ошондой эле 60 орундуу. Бала бакчабыз ачылды, казармаларыбыз ачылды. Тийиштүү баардык инфратүзүмдөрдүн баардыгы жакшыртылган шартта биз кызмат өтөөгө кириштик. Бүгүнкү күндө тийиштүү муктаждыктардын баардыгы жоюлду. Ошол эле кезде жеке өзүмдүн атыман жана өздүк курамдын атынан мамлекеттин жетекчилигине, ошондой эле Чек ара улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жетекчисине, төрагабызга ыраазычылык билдирип кетем. Себеби дегенде, бул ушундай шарттар мурда бир аз шарттар түзүлгөн болсо, акыркы 4 жылда өтө чоң, зор шарттар түзүлдү. Камчыбек Ташиев чек арачылардын турмуш шартын жакшыртуу мамлекеттин коопсуздугун бекемдөөдө маанилүү кадам экенин белгилеп, аскер кызматкерлеринин жашоо шарттарын жакшыртуу мындан ары да күчөтүлөрүн кошумчалады. Урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич Жапаровдун демилгеси жана тапшырмасына ылайык, акыркы жылдары чек ара кызматына өзгөчө колдоо көрсөтүлүп келет. Бул иш чаралар чек араны кайтаруунун натыйжалуулугун жана чек ара кызматынын күжүрмөн потенциалын жогорулатууга шарт түзүп, сиздерди колдоо иши мындан ары дагы улантыла бермекчи. Өткөн жылы эле ушул аскер бөлүктө бир нече жаңы объектилердин курулуш ишин аяктап, колдонууга берилгендигине күбө болдук эле. Мына бүгүн кайрадан 60 үй бүлөгө батирлердин ачкычын тапшыруу алдында турабыз. Буга чейин оор турмушка туруштук берип, кыйынчылыкта жашап келген элеңер, эми анын баары артта калды. Чындыгында, коргонуу багытында өнүгүү тездик менен жылып, мурунку жылдарга салыштырмалуу аскер кызматчылардын социалдык абалына, алардын жашоо жана кызмат өтөө шарттарына басым жасап жатабыз. Өлкөбүздүн чек арачылары Кыргызстандын кайсы аймагына барып кызмат кылышпасын, кандай гана климаттык шарттарда, чыңалган жагдайларда болбосун, аларды таштабай, түйшүгүн тең бөлүшүп, аларды эрдиктерге шыктандырып, эр шаркак болуп жанында жүргөн үй бүлө мүчөлөрүнө жалпы чын дилимден ыраазычылык билдиремин. Рахмат сиздерге. Мекенибизде дайыма тынчтык, чек арачылардын үйүндө кубаныч болсун. Баардыгыңыздарга бекем ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо каалаймын. Конушуңуздар куттуу болсун! Ардагерлер жана аскер кызматкерлери жаңы үйлөрдүн курулушуна ыраазычылык билдирип, бул колдоо алардын кызматтык милдетин так жана ишенимдүү аткаруусуна чоң салым кошоорун белгилешти. Мындай саясий эрктин аркасы менен ушул жерибизге ушундай тынчтык келип, чек арачыларга аябагандай көп көңүл бөлүнүп, анан ушул кезекте мына 2005, 2007 жылдары бул жерде эч нерсе жок эле. Бизче, ошо чек арачылар, ардагерлер келип, кечээден бери келип, ошо жүрөгүбүз жарылганча кубанып, элибиздин ушундай коомубуздун, биздин мамлекеттин экономикалык жактан, саясий жактан аябагандай жакшы жолго түшкөнү көрүнүп турат. Ошол эле маалда ошо куралдуу күчтөргө, анын ичинен чек арачыларга өзгөчө көңүл бөлүнүп, ушуларга шарттар түзүлүп, эми бул жерде баягы биз көрүп турганда, бул жерде ак ниеттик менен кызмат гана кылыш керек болуп калды да. Анан ак ниеттик менен кызмат кылсак, биз чек ара мамлекетибиздин улуттук коопсуздугунун ичинде болгон эң күчтүү бир багыттын бири чек ара коопсуздугун камсыз кылабыз. Мен өзүмдүн атыман, чек ара кызматынын ардагерлер кеңешинин атынан ошол өлкөнүн жетекчилигине, ушундай чек арачыларга шарттар түзүп берген, ошондой эле чек ара кызматынын жетекчилигине, өздүк курамына, биздин кыргыз элинин баардыгына айтып кетер элем: ошо бүгүнкү күндө чек арачылар өзүнүн эмгегин, милдетин ак ниеттик менен аткарып, чек ара кызматын коопсуздап турат. Ошол эле маалда булардын иштерине ийгилик каалай элем. Ар дайым өзүңөрдүн кесибиңерди ак ниеттик менен кызмат кылып, кесипкейлигиңерди көргөзгүлө. Эске салсак, 2024-жылдын май айында Камчыбек Ташиев ушул эле аскер бөлүктөрүнүн кызматкерлерине 32 батирдин ачкычын тапшырган болчу. Ал эми 2023-жылы жалпы 48 кызматтык үй чек арачыларга пайдаланууга берилген. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Баткен.